кайра башка сулуурак бир кызды көрүп калса эле ага кетип калышы мүмкүн да, мисалы аларга ишенчү, өзүнүн байлыгына ишенипчи. Улуумунду да угуш керек, анткени алар бизден абдан улуу, алар көп немелерди көргөн, көп жерди басып өткөн. Бул биз өзүбүздүн гана, мен мисалы бир адам жакшы көрүп калдым деп ага менен үйлөнүп алгандан кийин кийинки турмушуңду ойлошуң керек да. Сен мисалы ата энең сага эч качан жаман эч нерсени каалабайт алар. Сен мисалы өзүнүн башынан өткөргөн турмуштарына карап салыштырбадан сен ушу жакшы, ушул кызым жакшы болсо экен, ушул балам жакшы турмуш курса экен деп ойлоп, бул бир чети ата эненин дагы немесин оюн уккан жакшы да. Мисалы ар бир эле адам ата энесинин ыраазычылыгын алмайынча турмушка чыгып же үйлөнбөш керек деп ойлойм. Кээ бир ата энелер эмне болуп калып атат, ошол бай баланын байлык жагын карайт дагы ушул эми деп ошол жагын кызыгып кызын берип коет, бирок кызынын көңүлү башка жакта. Андай учурда кандай болот? Мындай учурда бул ата энелерин билбейм, түшүнүш керек да кызын делечи, анткени бул көп учурда байлыкка карап, негизи ошондойлор көп болот азыркы учурда, байлыгына карап мисалы кызын деле бул жакшы киши экен, чоң кызматтаган киши экен, анан баласы менен таанышып көрүп анан мындайтиндей деп ушинтет. А бул кызды мисалы азыркы учурда көп эле мисалы жакын тааныштар эле ала качып берип койгон неме көп болуп атат да. Мисалычы бул үй бүлөсү жакшы жашат, үй бүлөсү жакшы деп бул ата энелерибизге ата тегин айтып ошо менен ошо неме кылат да биздичи. Бул жакшы үй бүлөгө барса экен, үйүнө барганда кызым ушу жакшы жашап кетсе экен деп ойлойт. Эне аталарды түшүнөт деп ойлойм. Мисалы ал байлыгы деп эми азыр байлык деле керек да, байлык деле керек, бирок эми баары кыз өзү да иштеш керек. Бул байлык деп анан сен ал аябай эле бай адамдын үйүнө барып эле анын байлыгы менен эле жашап кала албайсың да. Сен аны да өзүң да турмуш куруп өзүң да көтөрүшүң керек да анычы. Ошо орто жолдо баягы байлык менен бул сүйүү болуп калат байбы? Ошондо балким ата эненики туурабы же жаштыкы жөнүндө сүйүүнү тандаш керекпи же ата эненин айткандай кылыш керекпи? Бул ата энени тандайбыз деп мисалы көңүрүнө атпай көбү ата энени тандайт. Ал бала менен сүйлөшүп ушинтип мисалы жанагыдай эле ошо балалуу болгондон кийин эле баягы эми ал бай кишинин баласы болгондон кийин азыркы учурда көп бай балдар неме да мындай көбүнү мындай менин байлыгым бар деген неме менен жүрөт да көбүчү азыркы учурда. Мындай жөнөкөйлүк деген сапат бул көп адамдарда жок болуп баратат да. А бул алар өздөрү жөнөкөй болуп бул кызды үйлөнгөндөн кийин ал кызды аябай жакшы карап неме көңүлүн аябай бөлсө макул, кыз деле ага көнүп кетет да ал учурдачы. А бирок мисалы үйлөнгөндөн кийин же бир же эки балалуу болгондон кийин баягы көбүнчө бай адамдын балдары бул кызды тыштап кетет да бул учурдачы. Ошон үчүн бул эми оттоп кетиши мүмкүн. Өзү кайра бул өзүнө кайра башка сулуураак бир кызды көрүп калса эле ага кетип калышы мүмкүн да. Мисалы аларга ишенчү, өзүнүн байлыгына ишенипчи, байлыгына ишенип мен байлыгы менен любой нерсени кыла алам деген дагы адамдар бар да азыр. Демек сүйүүгө көбүрөөк көңүл буруш керек. Сүйүүгө да көңүл буруш керек. Сен сүйүүң менен мисалы канчалык бири бириңер сүйүп жакшы жашап немеетип атсаң дагы бирөө окушуң керек да. Ал үчүн дагычы сен окуп алып ошентип анан сүйүшүп үйлөнсөң анда сен бири бириңе болгон сүйүүңөр менен бири бириге болгон ишеничи менен бул өзүңдүн турмушуңду да алга жылдырасың деп ойлойм да. Азамат кол чаап коебуз. Жакшы.